Ар бир эгемендүү мамлекет өзүнүн коңшу өлкөлөр менен болгон чек араларын бекемдөөгө, республиканын коопсуздугун камсыздоого тийиш. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматы дал ошол элибизди коргоп, чек араны кайтарып келе жаткан жоокерлердин, ошондой эле аскер кызматкерлеринин кийимдерин өздөрүнүн атайын тигүү цехинде даярдап келишет. 1999-жылы Россия кетип, чек араны биз өзүбүздүн карамабыз калганда, ушактын базасын бизге бошотуп беришкен, биз ошону карап алып калганбыз. Негизги бул камсыздоо тарамы болуп саналат. Түштүк аймагы боюнча биз бүткүл чек ара кызматынын аскер бөлүктөрүнүн жалаң материалдык, техникалык каражаттар менен камсыздоочу аскер бөлүгү болобуз. Бардык тиң бияка келет, анан ушул жерден биз бөлүштүрөбүз. Анан бизде бу жерде аскер бөлүгүбүздө оңдоп тигүүчү өзүбүздүн мамлекеттик чек ара кызматынын устаканасы жайгашкан. Бу жерде биздин айым аскер кызматкерлери иштейт. Алар өзлөрү ошол жактан кийим кечелерди тигет. Деги эле күч түзүмдөрүндө эмгектенген аскер кызматкерлеринин кийген кийимдери тыкан жана тегиз болуп, жөнөкөй жарандардын, жаш өспүрүмдөрдүн армияга болгон кызыгуусун арттырып, дал ошондой форма кийип мекенге кызмат кылсам деген аруу тилекти жаратат. Бул цехте чек ара кызматындагы аскер кызматкерлеринин бир нече түрдүү формалары даярдалат. Дамира Жолдошбаева аталган тигүү цехин дээрлик 13 жылдан бери жетектеп, жогору жактан берилген тапшырмага ылайык офицер, прапорщик жана башка кызматтагылардын кийимдерин өз убагында тигип жетиштирүү жоопкерчилигин алган. 2012 жылдан 2015 жылга чейин биз жазгырма тала кийимдерин тиктик, 2800 дана. Матрас жаздыктарды тиктик. 2016 жылдын июнь айына чейин ошол 600 комплект, 600 дана жаздык, 600 дана матрас тиктик. Ошондой эле ага шейшеп, жаздыктын сырттарын тигилет. Буякта көрүп турганыңыздардай, азыр биз бул күнүмдүк кийилүүчү аскер кийимдерин тигилип атат кыздар. 280 данага тапшырма алганбыз. Тигүү цехинде аскер кызматындагылардын 4 башка түрдүү кийимдери тигилет. Биринчиси форманын ичинен кийилүүчү кадимки ак көйнөктөрү. Экинчиси болсо күнүмдүк жумуштагы күрөң түстөгү костюмдар. Көк түстөгү формалар болсо майрамдык салтанаттарга кийүүгө даярдалат. Эң акыркысы жашыл түстөгү аскерлердин жазгырма талаа кийимдери. Убакытты үнөмдөө үчүн мындай лекаларды түшүрүп алам. Ушул лекаларды материалды жайып, өзүнүн бүт эмеси бар. Ыгы бар, ыгы менен бул жерде эң негизги көңүл бөлүүчү нерсе бизде бул экономить этиш керек материалды. Жайып, мындай кылып чызып алып, анан булгачы менен кесем. Булгачы менен кесип, мындан кийинки этап ичине клейлей турган материалыбыз бар. Дублирин деп коебуз. Ошол дублиринди чаптайбыз. Бул ар бир керектүү детальдарга. Чаптап алып, мен кыздарга берем. Дублирин чапталат, тигилет, кайра бул жумуш кайра менин столума келет. Ар бир офицердин өтө кылдаттык менен алыш керек, себеби кыймылдап кийгенде, отурганда, турганда өтө кыйын болуп калат. Удобный болуш керек, да эң негизгиси. Чек ара кызматынын аскердик кийимдерди тигүү цехинде жалпысынан 10га жакын кызматкерлер эмгектенишет. Алардын кесиби тигүүчү болсо да, аскердик тартипте бирдей кийим кийишип, белгиленген саатта жумушка келип, өздөрүнө берилген тапшырмаларды так аткарууга милдеттендирилишкен. Тигүүчү ефрейтор кызбырактын кесиби мугалим. Өмүрлүк жолдошу аскер кызматкери болгондуктан өзү да ушул тармакта эмгектенип келет. Кадимкиле эркектердей болуп, шагать этип, полигондорго барып, оружие кармап, весмешокторду көтөрүп, ушинтип эле эмгектенип жүрөбүз. Ошол андан келгенде построение болот. Построениябыз бүткөндөн кийин бул жерге өзүбүздүн местабызга келебиз. Келгенде бул жерде эже бизге эмелерди бөлүп берет, өзүбүздүн иштерибизди. Ошол иштерибиз менен эмгектенип, кечке саат 6-га чейин ошол жерде болобуз. Өзүбүз бул жерде иштегенде
Бизде убактыбыз кечке ушул жерде болгондуктан биз бул жердеги эжелер менен бир туугандай, бир үй бүлөдөй болуп калганбыз да анан. Чынында эле бир бөлмөдө эмгектенген тигүүчүлөрдүн ынтымак экенин, бири-бирине кайрылганда да мээрим төгүп, сылык мамиле кылаарына ынандык. Кантсе да аял заты табиятынан назик, сүйкүмдүү экени талашсыз. Мындагы тигүүчүлөр дал ушундай маанайда бир күндө бир форманы башынан аягына чейин даярдап бүтүшөт. Бул тигүүчү машина 1977 жылы чыккан болуп, атайын аскердик талаа окутууларында пайдаланылган. Анткени алар аскердик окутууда 2-3 күн бою же бир нече убакытка болгондо, муну талаадагы атайын палаткаларда иштетишкен. Мунун дагы бир жакшы жагы, эгерде ал жерде электр энергиясы болбой калган учурда да атайын механизм механикалык түрдө дагы иштеткенге болот. Аскердик кийимдин негизги бөлүгү тигилип бүткөндөн кийин аны чеберчилик менен кырын чыгара үтүктөө керек. Өз кесибин сүйүп, жумушун кызыгуу менен аткарган Нурия мындагылардын арасынан эң жаш жана мыкты чебер. Эртең мененки таркатуудан кийин келип биз жумушка киришебиз. Жумушка киришкенде ошо аскер формасынын ар бир деталдарын тигип, кийин ошолорду аябай тыкандык менен үтүктөп алабыз. Мисалы бул чөнтөк. Чөнтөктү кол ийне менен тигип, жип менен кийин анан үтүктөйбүз. Ошо менен бирге эле форманын жакаларына клейлей турган материалдар жармаштырабыз. Мындан коюп, кошо үтүктөп алабыз. Себебинде бул өтө тегиз жана тыкам чыгыш үчүн. Атайын аскер кийимдерин үтүктөөчү бул үтүк жөнөкөйлөрдөн өзгөчөлөнүп, буу менен иштейт. Негизгиси кийимге эч кандай так түшүрбөйт. Бул үтүккө суу куябыз, белгилүү бир градуска ысып көтөрүлгөндө бул жактан буу чыгат. Ошо буу менен үтүктөп алабыз. Буларды дагы аяр болгондон кийин кайра дагы бир жолу үтүктөп, упаковкага, буларды упаковкага даярдайбыз. Бул граждандык формалардан айырмаланып, бул аскер формалары өтө тегиз болуш керек. Кийгенде дагы, сырттагы адамдарга дагы. Формаларды керектүү кездемесинен баштап кийгенге чейинки бардык даярдоо процесси дал ушул жердин өзүндө болот. Ал эми аскер кызматындагылардын күнүмдүк баш кийимдеринен фуражкалары башка тигүүчү ишканаларга буйртма берилет. Жоокерлердин жөнөкөй кепкалары ушул жердин өзүндө даярдалат. Көрүүчүлөрдө аскердик баш кийимдерди кантип үтүктөйт экен деген суроо пайда болсо керек. Ал эми бул аскердик баш кийимдерди, атайын баш кийимдерди үтүктөөчү үтүктүн жардамы менен дал ушундай тырчып калган баш кийимди үтүктөөгө болот. Мондой кийгизгенден кийин өзүнө жараша өлчөмүн чыгарып, албетте бул электр энергиясы менен иштейт. Көрүнүшүнөн советтик техникага окшогону менен дал ушундай абалда бир кыйла убакыт күтүп турабыз. Мына бир канча убакыттан кийин баш кийим үтүктөлүп, тегиз болуп, атайын жакшы абалга келет. Мурун кабалында аскердик баш кийим жумшак болуп, бүктөлүп аткан болсо, эми бир топ катып, мындайча айтканда башка түз турат. Аскер кызматкерлеринин кийимдерин бири-биринен айырмалап турчу дагы бир белгиси анын погондору жана мамлекеттик атрибуттар түшүрүлгөн шеврондор. Ушуларды коюуда эң негизги өзгөчөлүктөрү буну туура коюш керек. Өзүнүн белгиленген устав боюнча белгиленген размерлери бар. 8 сантиметр деп, ошо 8 сантиметр боюнча өлчөп коюшат. Буларды бизге материал менен кошо бизге бүт топчусу, жип, ийне жип, бүт бардык погондоруна чейин бизге чогуу келет. Акырында биз чогултуп, даярдап, даяр форманы чыгарабыз. Тигүүчү кыздар күн сайын эле ушул жерде отура беришпейт. Аскер кызматкери болгондон кийин белгиленген тартипте мырзалар аткарган бардык аскердик көнүгүүлөрдү, нормативдерди аткарууга тийиш.
Жогоруда мамлекеттик чек ара кызматынын аскердик кийимдери тууралуу сөз кылдык. Эми ошол формаларды кийген аскер кызматындагыларды бири-биринен айырмалап турчу погондоруна токтолсок. Эң негизгиси эми башталгычы бул аскер кызматкерлер, мөөнөттүү аскер кызматкерлерине чакырылганда бу жерде эң башынан кетет. Бул силерге алдыңардан турган бөлүнүп, бул мөөнөттүү менен кызмат кылган жана келишим менен кызмат кылган аскер кызматкерлерине ыйгарылчу аскердик наамдар. Эң башы аскерге катардагы жоокер чакырылганда мөөнөттүк аскер кызматкери. Катардагы жоокер аскердик наамы бул погондо эч белгиси жок, түз эле болот. Аскер кызматкери, жоокер өзүнүн кызматтык жүжүрмөнүн ишмердүүлүгүндө абдан жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтсө, жүжүрмөнүн даярдыгы боюнча, коомдук даярдык боюнча ошондо мөөнөтүнөн алдын ала кезектеги эфрейтор аскердик наамы ыйгарса болот. Эфрейтор, кенже сержант, сержант, ага сержант, старшина аскердик наамы. Кийинки курам бул прапорщиктердин курамы. Прапорщиктин курамында прапорщик аскердик наамы жана ага прапорщик аскердик наамы. Прапорщик менен ага прапорщиктин ортосундагы мөөнөт 10 жылдык мөөнөттү түзөт. Бул офицерлердин курамы. Офицерлердин курамы 2 курамга бөлүнөт. Кенже офицерлер жана улук офицерлер болуп. Улук прапорщик офицердик наам алам деп окуп анан ала турган болсо, ага дагы кенже лейтенант деген аскердик наам ыйгарылат. Эми аскерликтер мөөнөтү кенже лейтенант менен лейтенанттыкы 1 жылдык мөөнөт. Кызматы болсо, ошол кызматта тиешелүү кызматта отурган болсо, лейтенант менен ага лейтенанттын мөөнөтү 2 жыл. Анан муну дагы бирок кызматына жарап, алдын ала мөөнөтүнөн берсе болот, бирок алар уже кызматына жараша. Ага лейтенант менен капитандыкы мөөнөтү 3 жылды түзөт. Анан капитан менен майордуку болсо, ортосу 3 жылды түзөт, бирок азыркы жаңы өкүм менен 4 жылды түзөт. Жаңы убакыт чыккан. Анан майор менен подполковник 4 жылды түзөт. Подполковник менен полковниктики 6 жылдык мөөнөттү түзөт. Эми кийинки курам бул генералдардын курамы. Азыр менин колумда бул көрүп турган, силер көрүп турган погон бул жазгырмалуу генерал майордун погону. Ар бир аскердик кийимдин өзгөчөлүгүнө жараша өзүнчө погондор тагылат. Андан сырткары күч түзүмдөрүндөгүлөрдүн погондорунда бири-биринен айырмалап турчу кээ бир белгилери бар. Бул жазгырмалуу тала кийимдин азыр силердин назарыңыздарда погондору турган. Бу жерде чегарачылардын жана күнүмдүк кие турган формасындагы погондордун үлгүлөрү турат. Бул болсо күнүмдүк кие турган форманын погонунун үлгүсү. Мына азыр мен кийип тургандыкы. Биякта болсо салтанатта кийле турган аскердик кийимдин погондорунун үлгүлөрү турат. Бул болсо сырткы кийимдики, костюмдуку, бул болсо ак көйнөктүн үстүнө кийле турган погондун үлгүсү. Анан погондорду негизи ар кайсы кызматтардын куралдуу күчтөрүндө болсо, биздики баарыбыздыкы азыр эле ушундай окшош формасына ылайык. Бирок четиндеги мындай лампастарынан билинет. Чегарачылардыкы жашыл болсо, генералдык штабтын офицерлер көздүк курамындагы кызыл, улуттук гвардияныкы көк. Негизи укук коргоо, улуттук коопсуздукку камсыздай турган ички иштер министрликтериники негизи баардык эле погондорку негизден окшош болуп, бирок муякта өңүнөн жана четиндеги сызыктарынан айырмаланат. Анан эмблемалар бар. Мына бу жерде бизде азыр чегарачылардын эмблемасы турат. Ар кайсы кызматтардыкы негизи ар кайсы түрдөгү аскерлердики ар кайсындай өзлөрүнүн ушундай эмблемасы менен да билинет да. Бул негизи чегарачылардыкы. Бирок интернет булактарынан да билсеңиздер болот, эми кызыга турган болсоңуздар. Аякта айтсаңыздар, эми көп эмблемалар бар. Ар кайсы рот войсканыкы. Негизги дагы бөлдүрүүчү айырмачылык ушул. Сиздер ыйык милдет берүүсүнүн бул чыгарылышында аскердик кийим тигүү цехи жана погондор боюнча тааныштыңыздар. Ар убак ата мекенибиз тынч, асманыбыз ачык болсун. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.